Туугандар, сүйүнчү, сүйүнчү десек болот. Мынакей, мындай тез өзгөрүү көптөн бери боло элек. Инвестте доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1.14, туугандар, сатуу 1.15. Рубль боюнча айтып жатам, тенге 0.17,2 тыйын. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 22. Ассаламу алейкум, кандай, жакшысыңбы? Ден соолук? Рубльди көтөрүп коюпсуң го. 22-январь 2026-жыл. Мына, достор, Гранд Кэште доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1.14, сатуу 1.15. Караңыздар, фунт 115 сом. Мынакей, обменкада иштеген жигиттер жаңыраак учурашкан. Маанистеримди көрсөтөлү. Бул жерде ар дайымдагыдай өйдөрөөк. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1.14 тыйын, фунт 116 сом 50 тыйын экен, юань 12 сом 80 тыйын. Бул жагында көтөрүлө элек али. Караңыздар, Мурас Профиде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1.23, 1.12,3 тыйын. Рубльдин алынышын айтып коеюн, туугандар, көпчүлүгү түшүнбөй калат экен. 1000 рубль азыркы учурда, мына бүгүн, 1000 рубль 1140 сом болуп атат. Эгерде сатып алайын десеңиздер, 1000 рубль 1150 сом. Көрүңүздөр, мынакей, каналды колдоп көрүп туруңуздар, башка бир туугандар көрсүн. Аба ырайы өтө суук, достор. Охо, кол тоңот. Мына, Финка Банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1.11 тыйын. Бул жерде тенге 0.16 тыйын экен. Мына, баардыгы тегиз көтөрдү. Мына, көрүңүздөр өзүңүздөр, рубль боюнча. Мына, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1.14 тыйын, казак теңгеси 0.171, юань 12 сом 60 тыйын, түрк лирасы 1.90. Дагы кайсы банкты көрсөтүп коеюн, туугандар? Банк кандай болуп атат? Эко Исламик Банк. Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1.12,5 тыйын. Мына, банкта ушундай болуп атат. Тенге 0.16,5 тыйын. Туугандар, ушул жерде дүкөн. Мына, байкелер бир бирден кирип атат бар го. Мына, жаңы эле үч адам кирип кетти. Бул жер алтын, кыргыз алтын. Мына, сатып алуу жагы аябай көтөрүлдү кечээден дагы. Кечээ көргөн адамдар болсо билет. 1 граммды 14 893 сом 50 тыйындан алып атат. 5 граммды 69 миңге чыкты уже, мына. 69 781 сом 50 тыйын. 10 грамм эң ходовой, 10 граммы 138 333 сом 50 тыйын. Калгандарын шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. Сатуу жагы 1 граммды 14 765 сом 50 тыйындан сатат. 5 граммды 68 927 сом 50 тыйындан сатып атат. А 10 граммды 136 472 сом 50 тыйындан сатып жатат. Кыргыз алтын адрес боюнча бул машиналар өтүп бараткан Советский көчөсү, Абдырахманов менен Абдымомунов көчө кесилишет. 195, Абдымомунов 195, Кыргыз алтын, достор. Келгенде эле бул жагына да кирип кетет кээде адашыпчы. Мына, Кыргыз алтын. Бул жагына эмес, достор. Мындай келсеңиздер, дүкөн могу монитор турат. Ушул жерден киресиздер. Алып, сактап, кайра сатам дегендер болсо. Алтынды тартып кой деген бир туугандарга көрсөттүк. Аба ырайы өтө суук 22-январга карата. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, каналды колдоп, видеого лайк басып аткан бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз.